Ассаламу алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Мынакей, Ош шаарында дагы көптөн күткөн көчөбүз да ачылып калды. Көкүң би көчөсү, мындай асфальт иши толук бүттү. Азыр бир гана ошол ирригациялык тутумдарды жана мынакей тротуарларды жасоо иштери калыптыр. Бирок негизи мынандай, караңыздар, капкара асфальт, кенен көчө, унаа тыгыны жок. Азыр саат ушул 2:30 болуп калды, күндүзгү 2:30. Мына, көрүп атасыздар, сонун болуп калды чындыгында. Бүгүн 9-ноябрь 2025-жыл. Азыр бул видеодо сиздерге ушул жол четиндеги унааларды көрсөтүп кетемин. Албетте, баасы такталган. Ушул Мерседес Бенз 190 турат бул жерде, 1987, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, баасын 130 000 сом. Ушул айтылыш баасы. Бул жерде Honda Civic, баасы жазылган окшойт десем, жазылбаптыр. Мейли, көрсөтүп коелу. Нексиянын баасы жазылып турат. Нексия 2, 210 000 сом. Так, жылы канча? 2011би? Ага. 2011, 1.5. 210 000 сом. Так, бул жерде Ланос. Ланос 2, Украина, 2007, 200 000 сом. Канал? Машина кейджи. Так. Бул жакта бааларын жазып коюшпайт да. Эмнегедир сыр кылып калтырышып бул жерде. Бул Hyundai Accent. Accent 2001, 1.6, бензин. Телефон номери могу ручка менен да жазылган окшойт. Жакшы. Коюңуздар, 260 000 сом. Төрт дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлору жаңыдай эле болуп турат, жакшы абалда. Көрөлү бул жерде. Тартпаң ошондо. Тиконубу? 130 000 экен. Ушу Тикону көрсөтөйүн деп аттым эле өзү. Баасын жазып койсоң ошо. Сен өзүң жок болсоң да, тартып кете берем мен. Ручкасы ошого. 100 док дегенге жугуп, 130 дегенге жукпай калыптыр да. Мейли, мейли. Өздөрү билет. 130 000 деди ушул Тикону. Бул жерде Honda Step Wagon 280 000 сом деп жазылып турат. Россия темир номеринде. Так, байланыш номерин аракет жасайын. Айтканы мынакей, 501 97 22 89 болушу мүмкүн, бир аз жакшы көрүнбөй атат мага. Так. Кете берели. Матиз, Матиз 2. Өзбекстан, жөнөкөй комплектацияда, 2003, 150 000 сом. 150 000 сом. Так, бул жерде Mitsubishi Pajero болуш керек. Pajero? 2002, кыймылдаткычтын көлөмү 3.2 дизель. 750 000 сом. 709 73 71 71 номериндейбиз. Бул жерде Гольф. Гольф 3. Гольфту канча деп атасыз? 95 миң. Ага. Гольф 3, люк бар. Дөңгөлөктөрү кышкы экен. Ага. Мотор жаңы жасалган? Ага. Мотор жаңы эле жасалды, бир жума эле болду деп, бир апта болду. Так, бул жерде бул Honda не болуп кетет эле? Капа экен. 1999, 160 000 сом. Тез арада сатылат экен. Россия темир номеринде. СС, ПТСтер барбы? Бардыгы бар экен. Канча деп атасың болушун? 150гө бере бересиң. Неме, техникалык жагы жакшыбы? Дагы кайсыны айтып атасың? 06, бул 06бы же 07би? Акчасын жазып койгон экенсиң, э? Жазып койгон экен. Так, 07 ушул адамдыкы. Баардыгы жакшы абалда дейт. 2010, 260 миң сом. Центр замок барбы? Центр замок экен мына. Пульттан азыр ачып берди. Мынакей, ушундай көрүнүштө. Канча деп атасың? 130 миң. Бул Матиз. Кузовто эле иштери бар деп атат. Калган жагы жакшы дейт. 130 дедің, а? Аха. Түшүнүктүү. Так. Бул жакта бул километр жазылыптыр. Акчасын деле жазып койсо болмок эле. Баягы чуркаганынчы. Так, бул жерде дагы бир Россия темир номерине Honda Fit. 2003, 1.3, 350 миң сом. Азыр көрүп атасыздар, Россия номерлер чыгып калыптыр унаалар. Ооба. Азыр кандай болуп атат? Баягы узартабыз деп атышты эле го. Чечиле элек, а? Пока чечиле элек, маалымат жок экен. Узартып калышы мүмкүн баягы Кыргызстандын 10-регионуна которуунчу. Ошондой сөздөрдү угуп атам мен эми. Узартып кала турган, бирок бул анык эмес. Эл оозунда сөздү угуп берет экенбиз да. Так, бул жерде 0,6 баасы жазылып турат. 1998, 160 миң сом. Тышкы дөңгөлөктөрдө. Приоранын баасы жазылбаптыр. Бул жерде Renault Logan болсо керек, э? 2006, 1.6 механика, 160 миң сом. Ушул. Бул жерде так, Opel Vectra экен. Vectra люгу бүтүн, 1993, 80 миң сом. 80 миң сом. Матиз 2. Азыр Матиздерди өзүнчө дагы, Кудай буюрса, кеңири бөлөк видео кылып чыгарабыз. Машина Kg каналына кирип, YouTube баракчасын басып, ушул жактан көрүп алыңыздар. Матизден сырткары дагы башка темадагы унаалар жөнүндө видео чыгат. 260 миң сом. Бул жерде Дамас дагы турат экен. Жүк ташуучу кылып жасалган. Акчасын канча деп атасыз? 190? 190 миң сом ушул. Дамас 1. Мына эми дээрлик ошол көбүнчөсү баасы такталган унааларды ушул видеодо тартып, сиздерге маалымат бергенге аракет жасадык. Лайк баса электер азыр басып коюңуздар. Кийинки видеобуз азыр эле Портер унааларынан баштайм. Портер унааларын билесиздер, атайын аларга өзүнчө жаңы каналдын, анда каналдын аркы бетинде ошо асфальтталган жаңы шарт менен түзүлгөн жер ажыратылган. Ушул жактан азыр көрсөтөбүз, Кудай буюрса.